Gülnur neke güvölügü jok aliment öndürüügü bolboyt dep oylogon. Бирок акысыз адвокат программасы аркылуу андай жагдайда дагы алимент алууга боло тургандыгын билген. Бул акысыз адвокат программасын YouTube'тан көрүп калдым. Себеби мен изилдеген болчум. Заксы жок, кантип алимент өндүрүп алса болот деп. Андан соң ОТРК-дан акысыз адвокат программасын көрүп, WhatsApp аркылуу суроо узаткан. WhatsApp номерге жазганда мага адистер кайрылды, кайра жооп беришип, анан эртең саат 9:30 ушул жака офиске келиңиз дешти. Ошентип ал адвокат алып эки баласына алимент өндүрүү үчүн юридикалык жардам кызматынын кеңсесине келди. Балдарыңыз канча жашта эжеке? Чоң балам 4 жаштан өттү. 4 жаштан. Кичинекей кызым 1,5 жаштан өттү. Кичинекей кызыңызга жазылбай калыптыр да аталыгычы. Эмне себептен? Себеби метрик ала турган убакта биз уже урушуп кеткенбиз. Ошол себептен мен өзүм барып, өзүм атымды алып, ал убакта биз Москвада болчук. Москвадан өзүм алып, анан бул жака учуп келген. Эжеке, мынакей карасаңыз, Свердлов району боюнча юридикалык жардам кызматынан Толгоев Талгат Байке деген сизге дайындалды. Телефон номерин жаздым. Байкеге чалып, мен ага уже чалгам андан мурун. Азыр дагы өзүңүз чаласыз. Мен атым мындай деп айтып туруп, алимент боюнча кайрылгам эле сизди деген Жаркынай деген кыз дайындап берди деп айтасыз. Дайындап берди деген качан жолугушсак болот деп ага андан сурайсыз. Адвокатка мындай түшүнүктөр болуп жатса, мага чаласыз, могу номер менен чаласыз. Бул номер менен чалып, WhatsApp менен же мындай да чалсаңыз болот. Түшүнүктү? Бул болсо сизге калат. Кагаздарыңызды мен сизге кайра кайрып берип атам. Адвокат мындан ары бизден каармандын эки баласына жана кичүүсү үчкө чыкканга чейин өзүнө дагы алимент өндүрүүнүн үстүндө иш алып барат.